Ассаламу алейкум баарыңыздарга! Бул видеодо сиздерге через Alipay 1688 сайтынан сатып алганды көрсөтөм. Ал үчүн биз тандалган товарыбызды бул жерде оранжевый кнопканы басып, сатып алууга киришебиз. Бул жерде канча штук бизге керек, ошону белгилейбиз. Бир штук, мага азыр бир штуктан керек баардык цветинен. Ошондо общий 7 юань болду жана доставкасы 3,8 юань болуп, общий оплатага 10,80 юань азыр менден алат. Бул жерде баардыгын текшерип чыккандан кийин оранжевый кнопканы басабыз. Байкаган болсоңуздар, адресибиз жогору жакта турат. Өзгөрткүңүздөр келсе, кирип өзгөртсөңүздөр болот. Мынакей, общий оплатага 10,80 юань. Биз бул жерде Alipay дегенди белгини басып туруп, астындагы оранжевыйды басабыз. Мынакей, бизге ушундай бет ачылат. Бул жерде биз мен көрсөткөн жерди басып туруп, биз баланс дегенди белгилеп коебуз. Менде баланста азыр 42 юань болуп турат. Ошол 42 юаньдан бизден 10,80 юаньды азыр ошол жактан снимать кылат. Мынакей, бул жерге биз Alipay паролубузду жазышыбыз керек. Алты цифрадан турган паролубузду жазабыз, и бизге ушундай птичка чыгат: успешно сатып алдык. Дагы да пайдалуу маалыматтарды билгиңиз келсе, менин баракчама катталыңыз.